Жыл өтүп арадан, жолугуштук кайрадан. Бүгүн турган улан кыз, кечээки эле балапан. Чакан элес таттуу күндөр оюбузда. Келдик биз классташтар менен жолугууга. Ойлогон көп, жетпеген аз сымаганга. Ортоктош бол, классташым, 20 жылга. Келиңиздер баарыңыздар, кол чабуулар менен 2004, 2005 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү 20 жылдык юбилейлерин кол чабуулар менен тосуп алалы. Окуучулук күндөр эми артка кайрылбай, бир кылчайып алалы кез бизге карабай. Бирге окуган, бирге турган жандаштарым, коштошобуз мектеп менен, классташтарым. Ак менин классташым, классташтарым, ак мектепте бирге окуган классташтарым. Бүгүн эми шектен үмүт үзбөй бир өтүшөлү. Ак менин классташым, классташтарым, ак мектепте бирге окуган классташтарым. Бүгүн эми мектеп менен коштошобуз, кош бол эми, бирге окуган классташтарым. Мектептеги мугалимдин сөзүн унутпа. Адам орун алсаңыздар. Урматтуу 20 жылдык юбилей ээлери, 20 жылдык юбилейиңиздер кут болсун! Бул күн жыл аралыгында ар кимибиз турмуштун ар кайсы сыноолорун баштан кечирдик. Бирок жүрөктөгү эскерүүлөр, мектептеги күндөр дайыма эсте. Сиздерге бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ийгилик жана тынчтык каалайбыз. Ар дайым бири бириңиздерге дем күч берип, жакшылыктан үмүт үзбөгөн адамдар бойдон кала бериңиздер. Мектептеги ошол алтын күндөрдү унутпай, достук мамилелерди сактап жүрө бериңиздер. Жашооңуздар кубанычка, үйүңүздөр ырыскыга, жүрөгүңүздөр сүйүүгө толсун. Иштериңиздерде албан ийгиликтерди, келечекке карай жарык жол каалайбыз. Ноокат шаарынын Компания банктын жетекчилери бизге дайыма көмөк көрсөтүп атат. Биздин каналыбызга лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бүгүнкү иш Ноокат районуна караштуу Ой мектебинин. Мугалимдер насаат айтып үлгүсүздөр, жол көрсөткөн тунук күзгүсүздөр. Сиздер дайым ден соолукта жүрүңүздөр, узун узун өмүр сүрүңүздөр. Анда эмесе ушул 20 жылдык юбилейлеринин жалпы класс жетекчилерин бул жака чакырып алсак. Башталгыч класс жетекчилери Эсенбаева Нуркан эжеке, Алиева Рабия эжеке, Ысмаилова Асрык эжеке, ошондой эле класс жетекчилери Мусаева Назакат эжеке, Жаканбаев Малик агай, Эрдалатова Кантал эжеке, келиңиздер, сөз кезеги сиздерде. Өтө мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын үстүнүнөн баштаймын. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Баардык бүгүнкү ушул жолугушуу азия менен меймандары, баарыңыздарды бүгүнкү күнү майрам күнүңүздөр, жолугушуу аземиңиздер менен куттуктаймын. Жана бул бүгүнкү күн жараткандын биз үчүн берген бир белеги да. Ар бир аткан таңыбыз, күндө ар бир аткан таңыбыз бул жараткандын белеги. Бүгүнкү күнүбүз өтө кубанычтуу, ушундай бир сонун күндөрдүн, белгилүү күндөрдүн бири болуп атат да. Ошондо. Ушу бүгүнкү өзгөчөлөнгөн күндөрдөн бүгүн үчүнчүсү деп ойлойм да мен. Биринчиси силердин биринчи класска келгендеги күнүңөр, өтө кубанычтуу күн, бир белек. Экинчиси 11-классты бүткөндөгү бир күн, Аллахтын берген белеги. Бүгүн турмуш дегенде тур, анан муш деген жолдогу ушундай бир сонун өзүңөрдүн жашооңор менен келип, бири бириңерди көрүп атасыңар да. Күндөгү күнүңөр ушундай бир кубанычтуу болсун, өмүр бою, өмүрүңөр өткөнчө үй бүлөңөр менен күч болуп, ушундай ынтымактуу, кандай десем, ушундай бололучу деген, силерден кийинки жаштар үлгү ала турган үй бүлөлөрдөн болушуңарды Аллах насип кылсын. Эми дагы башка, биз ушунчалык шүгүр кылышыбыз керек биздин мамлекетибиз. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дагы салам салаваттар болсун. Урматтуу Ой Талаа орто мектебинин жалпы мугалимдер жамааты, ата энелер жана ошондой эле окуучулар, 11-класс жана 20 жылдыктын бүтүрүүчү балдар, кыздары, силердин бүгүнкү эң жакшы тапшырып, өзүңөрдүн ойлогон максатыңарга жеткиле, асманыбыз ачык болсун. Өмүрдүн өрүн көздөй сызганына, турмушту туудай кармап тутканына 20 жыл болгон тура окуучуларыма уядан канат кагып учканына демекчи. Бүгүнкү 20 жылдык юбилейдин катышуучулары, силерден ушунчалык уядан учкан уяңарды унутпай, билим тарбия алган мугалимдерди жоктоп, ушул жерге кадам изи кылганыңарга Аллахым силерден ыраазы болгон болсун. Өмүрүңөргө, ырыскыңарга, тапканыңарга, ден соолугуңарга Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуулук тилейм. Урматтуу ата энелер, мугалимдер, 20 жылдыкка келген жалпы уул кыздарым, балам азамат, бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү майрамыңар менен мен дагы мугалимдер катары чын жүрөктөн куттуктаймын. Аллахым силерге бекем ден соолук берсин, узак өмүр берсин, ыйманга бай болгула. Мугалимдерди, ата энеңерди сыйлап, мектепти дайыма урматтап, учкан уяңарга келип, колуңарды үзбөй турушуңарга мен чын жүрөктөн тилектешмин. Мына бүтүрүүчүлөр дагы экзамендерди жакшы тапшырып, 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык, мына 20 жылдыкка келген балдар, кыздарым, 30 жылдык, 40, 50 жылдыктарда дагы бирге болгула, катарыңар суюлбасын, ар дайым жакшылыктын үстүндө болгула. Майрамыңар майрамга улана берсин, бактылуу болгула баардыгы. Ассалому алейкум, урматтуу Кайрак Ашиевдин ата энелери, ушул менин окуучуларым ата энелери жана ошондой эле Ой Талаа орто мектебинин коллективи, ушул окуучуларымдын агай эжекелери, ошондой эле менин бүтүрүүчү 20 жылдык майрамыңыздар менен! Ар дайым ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр дайым жакшы болсун, дайыма жолдошуңар менен дайым бирге жашап, эч убакта жамандык көрбөгүлө. Силер дагы ушундай отуруп, ушундай балдарды чоңойтуп, мына кыздардай, балдардай бүтүрүүчүлөрдү. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу бүгүнкү 20 жылдык жолугушууга келген биздин сүйүктүү окуучуларыбыз! Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилимден Ой Талаа орто мектебинин мугалимдеринин жана өзүмдүн жеке атымдан чын дилимден куттуктаймын. 20 жыл дегенибиз айтууга оңой болгону менен, адам баласынын турмушунда бир топ ата энелерди, кыздарыбыз болсо бүгүнкү күндө турмуштан өз жолун туура таап, кыргыздын учугун улантып, урпагын улап, бактылуу эне, бактылуу аталарды көрүп турам. Ар дайым бар болгула, ден соолукта болгула, балдарыңардын жакшылыктарын көргүлө. Келечекте мындан ары дагы айылдын эли үчүн, мектеп үчүн кам көрүп, жакшы иштерди жасап жүрүшүңөрдү чын дилимден каалап кетемин. Майрамыңар көңүлдүү улансын, урматтуу менин 20 жылдык окуучуларым. Биринчи класстан баштап 10-класстан окуган. Ушул дайыма ден соолук каалайбыз. Ошондуктан ушул мектептен жакшы жакшы спортсмендер чыкканын каалап кетем. Кесип чынында, илим жатат анын түпкү сырында. Ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. 20 жылдык юбилейлер куттуу болсун, бүгүнкү күн биргелешкен шаңга толсун. Агайларга, эжейлерге куттук айтып, арноо тилек каалоолорго куттуу толсун. 20 жылдык ээлерине сөз берилет, келиңиздер. Айлы күзде алма гүлдеп турганда, гүл төгүп. Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааламдын ысымы менен баштайм. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Саламатсыздарбы, бүгүнкү ушул кеченин катышуучулары! Жадыраган жаз майрамдары менен кошо келген акыркы коңгуроо аземи баарыңыздарга кут болсун. Урматтуу биздин улуу муун устаттарыбыз, мугалимдерибиз, сиздердин бизге берген билимиңиздер чексиз. Сиздердин бизге берген билимиңиздерге баш ийип таазим этебиз сиздерге жалпы. Сиздердин берген тарбияңыздар биздин жолубузга шамчырак, жашообузга нур болду десек болот. Мүмкүн, ошол убактарда сиздердин айткан сөздөрүңүздөрдү биз туура кабыл албай, маанисине терең жетпегендирбиз. Бирок биз ушул турмуштун даңгыр жолунда сиздердин сөздөрүңүздөрдүн маанисине жетип, сиздердин берген таалим тарбияңыздар аркылуу турмуштан өз жолубузду таптык десек болот. Ал эми, урматтуу бүгүнкү юбиляр ээлери, классташтарым, баарыңардын үй-бүлөңөргө бактылуулук, өзүңөргө бекем ден соолук, эч качан картайбай көрүп алып коесуздар деген ойдомун. Кайрылабыз ошол сонун жылдарга. Жактырдым сизди. Предметинен окуткан Өмүрзакова Жыпар эжекебизге. Кантип айтам сүйүүмдү сизге, мугалим эжеке? Акиман эжеке, биология мугалими Шамирова Акиман эжеке. Кептериме жазайын мен сыйлап. Дүйшеева Пазилат эжеке. Эжеке. Мамытов Дүйшөбай агай. Ырайымбеков Асан агай, Асанбай агай. Жуманазаров Жанибек агай. Амирова Замир эжеке. Жораева Мавлида эжеке. Таштамирова Инаят эжеке. Сиздин берген сабагыңыз. Алибеков Мамасадык агай. Бакиров Жумабай агай. Осмонова Майрамкан эжеке. Бегматов Султан агай. Ыбрайымова Гүлкайыр эжеке. Закирова Гүлнара эжеке. Жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке. Урматтуу мугалимдерибиз, биз сиздердин билимиңиздерди бул аз гана нерсе менен баалайлы дебедик. Биз болгону гана сиздердин билимиңиздерге урмат сый катары, ыраазычылык катары гана колубуздан келишинче аракет кылдык. Аз да болсо көптөй көрүп алып коесуздар деген үмүттөбүз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, кадырлуу агайлар, урматтуу эжекелер, урматтуу классташ балдар, кыздар жана мектеп окуучулары, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Мына бүгүн жараткан Аллах насип кылып, 20 жылда баардыгыбызды бир жерге чогултуп койгон экен. Ушул жерге чогултканына жана баардыгыбызга ден соолук бергенине, бала чака бергенине, бактылуу, такыба, саалыха жар бергенине ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле биздин бул жерге чогулуубуздун максаты башкалар сымал жаман нерселерди өткөрүү эмес. Хадистерде келет: кимде ким кээде Алланын ыраазычылыгы үчүн чогулган болсо, бири бирин зыярат кылган болсо, бири биринин акыбалыны бир тууганымдай деп сураган болсо, жана ошондой эле бир аз жанынан акча чыгарып, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн Аллах жолунда жумшаган болсо, ошол адам кыямат күнү менин махабатыма, менин сообума жетишет дейт, менин кутулуума жетишет дейт. Жана ошондой эле мына, ага, эжекелер, сиздерден дагы Аллах ыраазы болсун. Деп арабча айтылат: кимде ким жакшылык иш кылган адамга себепкер болгон болсо, ошол жакшы ишти кылган адамдай соопко ээге болот дейт. Мына ошондуктан бүгүн ушунча достор жыйналып отурабыз. Баардыгыбыз көптөгөн иштин, көптөгөн байлыктын ээси болуп отурабыз. Канча деген сооп иштерди кылдык, баардыгына сиздер дагы ортоктош болосуздар, иншалла. Кыяматта дейт, хадисте келет, Аллах Таалам айтат экен, бир пендесин чакырат экен: «Мына ушул пендемдин менин алдымда алып келгиле жана кылган сооп иштерин мага көрсөткүлө», — дейт экен. Мына ошондо жанагы пенденин кылган сооп иштери, кылган, курган мечиттери, жолдору же болбосо бак дарак болсун, ажылык болсун, умра болсун, баардыгынын сооптору алып келинет экен, көрсөтөт экен. Мына ошондо жанагы пенде айтат экен: «Аллах Тааланын алдында жалган сүйлөөгө, калп айтууга эч качан болбойт. Аллах Таалага, Жаратканга кайрылып: „О Жаратканым, мен муну жасабадым эле, бул жалган дүйнөдө, бул жерде бир адашуучулук болуп калышы мүмкүн», — десе, Аллах Таалам айтат экен: «Жок, эй пендем, сен бул иштерди жасаган жоксуң, билем, бирок мына ушул иштерди жасаган балдарды, окуучуларды сен окуткансың», — дейт экен. Мына ошондуктан сиздерден Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Балдарыңыздардын, кыздарыңыздардын, небере, чөбөрө жана ошондой эле бизде окуучулугуңуздардын ыраазычылыгын алып, дубасын алып, төрүбүздүн, сыйыбыздын урматы болуп жүрө бериңиздер. Ассаламу алейкум. Эжеке, агайлар, ушу бизди ушундай тарбияга жеткиргениңиздерге сиздерге Аллах ыраазы болсун. Мен досторумдун, классташтарымдын атынан баарыңыздарга таазим кылам. Өмүрүңүздөр узун болсун, дайым ушинтип кызмат кылып жүрөңүздөр. Сиздерден Аллах ыраазы болсун. Алейкум. Мына, урматтуу ушул Кайрагаш элинин Ой Талаа орто мектебинин бүтүрүүчүлөрү жана мугалим агай эжекелери жана 20 жыл болуп көз ачып жумгунча өтүп кеткен өзүбүздүн достор, 20 жылдыңар менен куттуктайм. Биз эми эмне демекчибиз? Биринчиден, мынабу биздин белектерибиз бар да. Анан бул жерде кичине убактыңыздарды алып кетемин. Ушул жерде биз чоңоюп, ушул жерде эл менен, адамдар менен учурашканды, кантип саламдашканды мына эжекелерден үйрөндүк эле. Кичине болсо дагы, аздан болсо дагы, мына Кудайым жалгап бизге чоң мектеп түшүптүр. Ушуга кол көрсөткөн эжекеге, агайындарга чоң рахмат. Анан бул жерде биздин чалым болгонубуздун себеби, мектептин алды брусчатка болот экен. Брусчатканы көрдүк, тиги жакта 3 жыл, 4 жылда эле уже бузулуп калат экен. Ушунун изменениясыга, проектке биз дагы эжекеге салып, кечээ сүйлөшүүлөр болду. Кудай кааласа, мүмкүнчүлүк болуп, мектептин алды дагы асфальт кылганга. Бул асфальт эми, брусчатка бир 3 жылда жок болот экен, асфальт бул эми вечный деген сөз да, постоянный калып кала турган. Ушуга кичине болсо дагы биздин өзүбүздүн мына 87, 88, 20 жылдыктын атынан ушул жаңы мектептин алдына асфальт болушуна себепчи болуп калайлы, кичине сооп болсо дагы биздин досторубузга тийсин деп, биздин мектепке болгон 20 жылдыктын атынан 2000 сом, эжеке, сизге. Чоң рахмат көңүл бурганыңызга. Ассаламу алейкум. Урматтуу Ноокат 23 каналга тосуп, бизден алсак, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Дагы биз көрсөтөбүз. Бизден алысыз албаңыздар. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ар бириңиздерге өзүнчө, ар бириңизге чын жүрөктөн таазим деп кетким келет. Экинчиден, ушул убакыт өтүп, 20 жыл өтүптүр, досторубуз баардыгы, Европадан келген досторубуз бар, Россия, эми баардыгыбыз эле чет жакта, орус тилде, ошол жакта жүрүп калдык.